биздин студиябыз 2006 жылы ачылды. International Records деп нам алып. Ошо жылдан бери мына иштеп келатабыз. Ар түрдүү жанр, ар түрдүү стилде ырдай турган ырчылар, чыгармачыл инсандар келет бизге. Жакшы, көңүлү толуп кетет бизден келгенден кийин жакшы эле жумушту алып барып атабыз деп ойлойм. Акыркы фразаны перезапишем. Кайра ошону. Хорошо. Ну, импровизация сразу улап кете бересиң. Мен толдум жараткан, ажырап канаттан, уйкусуз таң аткан, жашоомдун сараттан, бузулуу адаттан. Негизи деген живой инструменталдар да жазылат. Живой стилде иштейбиз. Ар кандай өзүбүздүн улуттук аспаптар менен колдонуп дагы жазабыз. Азыр көбүнчө бизде музыканттар, көбүнчө ырчыларыбыз компьютерный VST плагиндер менен инструменттер менен иштешип калган. Живой инструментке анча деле талап болуп калгандыктан в данный момент ошондой компьютерный плагиндер менен иштеп атабыз, звуктар менен, то есть. Калты барда да. Сени унутам эле. Ойдун тереңин кетпейт элеси. Чыгып аткан ырдын азыр аты сени унутам деп, бул чыгарманын үстүнөн 1-2 айча иштедик. Анан Батыркеге келип мун аранжировкасын жасатып, муну азыр чыгарып жаткан кезибиз, ойлойбуз. Жакшы укулуктуу чыгармалардан болот деп. Азыр ошо негизи биздин Жалбатта мындай профессионалдуу түрдө студиялар өтө аз болгондуктан, бул Батыркенин студиясы International Records биздин мындай талапка жооп бере турган качествону чыгарып берет да булар. Ошондуктан биз дайыма чыгарманы жазганда ушул акебизге келебиз. Ойдун тереңин кетпейт элеси.